Ассалому алейкум, амансыздарбы, ден соолугуңуздар жакшыбы? Мен сиздерге бир сонун чыгарманы ырдап бергим келип атат да. Эми кыргыздын барбаган жери, кыргыздын жүрбөгөн жери барбы? Дүйнөнүн булуң бурчунда баардык кыргыздарды көп эле көрүп калдык. Европа жергесинде, Орусия жергесинде, Кытайда, баардык жерде отурукташкан кыргыздар бар. Баардыгынын ойноп жүргөн балдарын көрөм. Негедир биздин тилибизди унутуп калган, салтыбызды, наркыбызды унутуп калган. Аларды көргөндө бөбөктөрүбүздү жоготуп атабызбы деп жан дүйнөң бир кубуш урулат. Анан мен сиздерге ушул чыгарманы ырдагым келип турат. Балдарыңыздарды мындай боз үй, жашыл шибер, мөңгүнүн жыты, айтор мекенибизге жөнөтүңүздөр. Балдарыңыздар чоң атанын астында, чоң апанын жомогун уксун. Ошондуктан балдарыңыздарды жөнөтүңүздөр. Максат Кулуев байкебиздин «Жөнө, балам» деген чыгармасын бир аз ырдап берейин. Жөнө, балам, сен чоңойдуң, айыл журтка барып кел. Айыл апа кандай жатат, бир кабарын алып кел. Чоң атаңдын коро жайын чөп баскандыр белчеден. Чалдын сөөгүн бир агартып, чар тарабын чабып кел. Айда, балам, жылкыңды ата баба журтуна. Ат дүбүртү, ата мүнү бир жаңырсын кыркырда. Жети атаң баскан жер, жетеси бүт жаткан жер. Мени тартпай чоң атаң тарт, журт таштабайт кыргызда. Чоң апаңдын кемегесин бир түтөтүп жагып кел. Келинге деп тиккен эле көшөгөсүн тагып кел. Коңшу колоң туугандарга үйдү жайды табыштап, көңдө калган жалгыз така тамборуна кагып кел. Айда, балам, жылкыңды ата баба журтуна. Ат дүбүртү, ата мүнү бир жаңырсын кыркырда. Жети атаң баскан жер, жетеси бүт жаткан жер. Тундурмадай тунук кезим төгүлдүбү турмушта? Айда, балам, жылкыңды ата баба журтуна. Мен куруюн шаар кезип, айыл калдың унутта. Жети атаң баскан жер, жетеси бүт жаткан жер. Мени тартпай чоң атаң тарт, журт таштабайт кыргызда. Мени тартпай чоң атаң тарт, журт таштабайт кыргызда.